Облустун борбору аталган Жалал Абад шаарында 20 мектепке жалпы 3000 квота берилген. Бүгүнкү күндө кабыл алуунун көлөмү 60%дан ашуун. Кабыл алуу 2 этап менен жүргүзүлүп, азыр ата-энелер жашаган аймак эмес, каалаган мектебине каттоо орун алууда. 1800'den aşkın baldar elektronik kabul alınıp hazır. Bugün 65%'a yakındap aldık. Elektronik kabul alının bu jaksı jaktarı ateneler üyünde oturu öyle. Bu bilim beri jana İli Ministerliğin saytı arkulu, Mektep Edugovkeci saytı arkulu ateneler üyünde oturu öyle. Катталса болот. Ата-энелерде баштагыдай баланы 1-класска каттоодо башоору жок. Тек гана үйүндө олтуруп этапка жараша баласын 1-класска бере алат. Оңой эле болду. Мен телефондон ачпадым, анан башка бир сиңдимдин телефонунан кылсам кирди, каттадык. Качан катталдыңыздар? Катталганыбызга 1.5 ай болуп калды. Оңой бекен кандай деп ойлойсуз? Оңой эле экен, бизге көрсөтүлүп интернеттен жөнөтүлдү, ушинтип каттайсыңар деп. Ошого карап эле. Бул айылда чоң энеси колунда жүрүп, ошол жакта катталып калган экен да. Буга чейин атайын сайтка кирүүдөгү кыйынчылыктар орун алгандыгы боюнча даттануулар да түшкөн. Бул маселе да чечилген. Кабыл алууда, электрон кабыл алууда биз атайын мектептерде информатика мугалимдерин жана ошого жооптуу завуч директорлордун биз мектепте уюштуруп койгонбуз. Ата-энелер ошо түшүнбөгөн жерлеринде, толтура албай калган жерлеринде же кээ бир ата-энелердин телефондору жок учурлар болуп калганда мектептерден жана шаардык билим берүү бөлүмүндө атайын кызматкерлерди дайындап жардам берүү үчүн ата-энелерге колл-центрлер түзгөнбүз. Эске салсак, мектепке электрондук каттоонун биринчи этабы 2023 жылдын 10 апрелинен 26 июнуна чейин болсо, экинчи этап 26 июндан 31 августка чейин жүргүзүлөт. Гүлжан Амандоева, Манас Назаров, Жалал Абад шаары.